Ар кандай нерселерди жүргүзүп атат. Мен көргөнгө, муну мамлекеттик бийлик тарабынан жүргүзүлүп жатканына мен өзүм анализдеп, көзүм жеткенче силерди топтоп айтып коеюн деп атам. Биринчиси, билесиздер, төрт революционер деп тапкысып, Ак үйдү кайтарткан Бекназаров 2010-жылдын 10-мартында Ак үйдөн 16 миллионду алып кеткен деп сайрашты. Мен бир жагынан силерге, ушул коомго кирген адамдарга отчет берип коеюн дедим. Ошонун документтери мынакей да. 10-апрелде сейф ачылган. Мага келишкен: «Ак үйгө кире албай атабыз, сиз барып, баягы бизди кичине Ак үйгө киргизип, ошол акчаларды алып кеткенге бир көмөк көрсөтпөсөңүз», деп, ошол убактагы президент башкармалыгынын бухгалтериясынын кассиршасы бир аял келген Миноборонага, генеральный прокурор экөөбү. А генеральный прокурор барса, аны да киргизбей коюптур. Анан мен экөөм кошулуп барып алып, ошол жерде тергөө, осмотр кылып аткан, 7-апрель иш окуясы боюнча осмотр кылып аткан тергөөчүлөрдү чакырып каратканбыз. Каратканда могул жерде жазылып турат: алар бекиткен сейфтин экөө пустой экен, бир гана сейфин ача албай, лом менен уруп тешип койгон экен, бирок ача албай жаткан экен. Анан бир жактан бир жана кескичтеп келип ачтырганда, ушу 16 миллион деген чыккан. Мына тергөөчүлөрдүкү калыс катары ошол жана пресс конференция берген балдардын өздөрүнөн катышкан бир 20дай, 50дөй карап турган, видеого тартылган мунун баардыгы. Ошонун ичинде мен да карап тургам. «Койгула, балдар, бул мамлекеттин акчасы, алалы», — деп. Алгандан кийин күпүр кылып, монтип, ар бир канчасы сом, канчасы евро, канчасы доллар кылып, опистеп, ошол эле күнү. Анан кийин мынакей акчалардын күпүрлөрү ошол эле күнү кечинде Нацбанкка өткөрүлүп берген. Мына документтер менен атайын көбөйтүп койдум, көргүлө. Бул иш оригинал документтери азыр мынагу 7-апрелдеги иште турат, видеокассетасы да турат. 7-апрелде карап атпайбы, ошол ишке тиркелген. Мына силерге азыр таратып берем, анткени өзүңөр дагы журналисттик баягы изилдөө жүргүзүп көргүлө. Мен убактылуу өкмөттүн мүчөсү катары ошолорду камсыз кылып, ушул акчаны алганга көмөк көрсөткөм. Андан кийин бул акча Нацбанкка тапшырылгандан кийин, мен убактылуу өкмөттүн мүчөсү катары эмес, даже башкы прокурор болсом да, ал акчаны иштеткенге менин укугум жок. 7-апрелден кийин мамлекеттик акчаны иштетүү, бөлүү, бирөөлөргө берүү ал Отунбаеванын, Атамбаевдин гана. Бирөө убактылуу өкмөттүн башчысы, экинчиси биринчи орун басары и Сариев, возможно, баягы каржы министри катары бөлүштүрүүгө укугу бар эле. Бирок бул акча президенттин иш башкармалыгына акчасы болгондугуна байланыштуу Сариевдин эки тиешеси жок болуш керек, анткени бул президенттин гана караштуу акчалар. Ага далил катары айтайын. Анан мен 13-апрелде биз, убактылуу өкмөт, Коргоо министрлигинде отчет бергенбиз, эме жыйын өткөргөнбүз экстренный. Эмне үчүн дегенде, Бакиев 11инен баштап Жалал Абадты, Баткенди алат экен дагы, 14үндө барып Оштон президенттик ишин улантат экен деген расмий кабар келген. Биз ошого байланыштуу чогулганбыз 10унда. Мына ошондо эки областта курултай, элдик курултай өткөрүп, убактылуу өкмөттү же элдик бийликтин бийлигин сактап калуу боюнча курултай өткөрүлүп, элдик губернатор шайлап, Бакиевтерди бийликке отургузбоо боюнча чечим алынган. Ошондо түштүктөгү бизди колдоочулар бизге телефон чалышкан: «Ой, кантип өткөрөбүз, бир тыйын акчабыз жок, кантип элди ташыйбыз?» — дегенде, акча маселесин табуу маселеси Атамбаев менен Сариевке жүктөлгөн убактылуу өкмөттүн чечими менен оозеки жыйында. Алар айтты: «Биз табабыз». И түштүккө баруу төрт убактылуу өкмөттүн мүчөсү барылсын деп чечилген: мен, Текебаев, Исаков и Атамбаев. Ошол эле кечинде Таласта болуп аткан жаңжал боюнча мен түндөп Таласка кеттим. Койсун, Курманалиевани алып салабыз деп, ал жерде чоң жыйын болгон. 11инде барып, кечки чайга катышып, кайра кечинде келип, түндө 12си күнү түндө айтып калды, тиги үчөө барбай турган болду. Сөзүңүзгө каралды, жана акча деген курултайды өткөрүү үчүнбү же баки? Жок, азыр айтып берем, айтып берем, азыр айтып берем. Угуп тур, шашпай тур. Анан кийин эч ким барбай жатат деп Отунбаев айтты. Сен өзүң эле калдың окшойт, өзүң эле жалгыз барат окшойсуң деп. Ал убакта бизде автомобиль, аны муну эч нерсе жок, жөн эле жүрөбүз ушундай эле. Анан эмне үчүн алар барбайт десем, ушундай барбайбыз деп баш тартты деди. Мен Исаковго келдим, мен наоборот: «Эмне үчүн барбайсыз, Исмаил, сиз коргоо министрисиз?» — десе, «Мен бутум, көрдүңбү?» — деди. «Бутум шишип кетти», — деп бутун көрсөттү. «Мен дарыланып алайын, анан артыңарда барам 2-3 күндөн кийин». Мына ошентип бети 13үндө мага анан кийин мына распоряжение менен мынау акчаны алып келишти. Ушул акчаны мына бөлдү мага, Балбак Түлебаев деген алып келди. 10 миллионду сиз түштүк ала кетесиз, 5 миллионун Жалал Абадка, 5 миллионун Жалал Абадка. Сизден башка эч ким барбайт экен, мага айтты, барып алып барып бер деп айтты деди. Мыногу распоряжение менен бөлүнүптүр мынакей. Мына муну да берем, алгыла деп. Отунбаеванын распоряженияси менен мына мен бул жерге кол коюп бергем. Алдым деп. Ошол эле замат Исаковго айттым: «Ош областына 5 миллион экен, мен Жалал Абадтан наракка Бакиевдер мени өткөрөбү, өткөрбөйбү? Анткени Жалал Абадта Бакиевдер ээлеп отурат да. Ким билет? Өзүңүз жеткизип бериңиз», — деп. Мына распискасы турат, Исмаил акенин помощниги мага жазып берип атат. 5 миллионду Исаковдун порученияси менен алдым деп. Бул акча кийин Чотоновго берилген, Чотонов азыркы Сооронбай Жээнбековго алып барып берген. Азыркы губернаторго. Мен ошол жакта жүрүп, Сооронбай айткан: «Бизге келбей атпайбы акча, жок калдык, мынтип калдык», — ыйлаганда Жалал Абадка бөлүнгөндөн анча мынча тыбырды бурда биз бөлүп бергенбиз. Анда монол иштетип тур келгиче деп. Бул акча, мен сага айтып коеюн, Жалал Абадтагы элдик курултайды өткөрүп, элдик губернаторду шайлоо и Бакиевтерди ал жерден кууп чыгуу боюнча бөлүнгөн акча. Максат ошол. Жалал Абадка акча жеткирүү абдан кыйын болгон, Сосновкада билесиңер, элдер тосуп алып туруп, нары бери өткөзбөй, эл курчап алган. Ошого байланыштуу мен иштеп аткан милиция кызматкерин, иштеп аткан бир прокуратура кызматкерлерин алып суранып, силер, анан мен Четинбаев деген помощнигиме кошуп берип, ушул акчаны Жалал Абадка мына келди дагы жеткиргиле дегем. Мына ошол прокуратура кызматкери, ошол милицияларды бүгүн сурак кылып атат: силер апардыңар беле, апарган жок белеңер, кимге бердиңер эле, минтиңер эле? Кийин ушул акчанын ушул максаттуу иштетилгени боюнча убактылуу өкмөткө мен отчет берем. Отчет бергенден кийин алар менден списать эткен. Мынакей колу турат, Отунбаева бекитип атат, 11 убактылуу өкмөттүн мүчөсү кол коюп атат. Бир Атамбаев азыр билсем кол койбоптур, калгандарын баардыгы кол коюптур. Ошого байланыштуу убагында мен отчет берген, муну баары билиш керек, баардыгы чыгарылган, муну да таркатып берейин. Мына бүгүнкү болуп аткан прокуратура, ГКНБ 2-3 күндөн бери мына ошол балдарды ызы чуу кылып аткан нерсе ушул. Муну мен Атамбаевка атайын кат жазып, 23үндө бул жерден каттатып, Ак үйгө кирип апарып, документтери менен, баардыгы менен жеткерип бердим. Мынакей, сен эсиңден чыгып кетсе керек, эсиңе салып коеюн деп документтердин баардыгын тиркедим, көрүп ал дагы деп. Эгер оригиналын карайын десең, 7-апрель боюнча иште турат, видео кассетасы менен, аны да көрүп ал деп. Атамбаевдин ошол убакта акчаларды Атамбаевдин бөлүштүрүүгө Атамбаев менен Отунбаеванын укугу бар экенин Атамбаевдин акча бөлгөнү менен далилдеп берейин. Мына 21-апрелде бирөөгө 20 000 акча бөлүп берип атат, распоряжение чыгарып атат. Бүгүн ошону билип атканым, эмне үчүн буну саясат кылып атат? Өзү билип туруп, көрүп туруп, анан кийин пресс конференция берип, анан өзүнүн гезиттери «Фабула», «Агым», «Вечерний Бишкек», «Фокус» жана башкалар аркылуу берип атканын мен ойлойм. Ошон үчүн ал Атамбаевге айттым: «Мунун башында өзүң турасың», — деп. И ошону билген Каптагай унчукпай, балдарга революция пресс конференция беребиз, 16 миллион каякта десе, билип туруп унчукпай коюп атат. Эй, аны мен билем, мен распоряжение долбоорун мен даярдагам, ал мындай болгон эмес деп айтып койгонго жараган жок. Дагы бир факты: эмне үчүн ал төрт революционер бул акчаны Бектазаров алып кетти, жеп койду дегендей кайдан чыгып атат деген сөз болушу мүмкүн да. Ошол Ак үйдү кайтарып алып, 7-апрелден бери ээлеп отурган адамдар Ак үйдөн чыкпай кыйнаган абдан. Анан мен билсем, кечээ билдим, көрсө, калган дагы мен алып кеткен калган акчаларды булар алып, Отунбаеванын, Каптагаевдардын распоряженияси менен ар кимине 2000ден сом берилип, араң чыгарылган экен Ак үйдөн. Калган акча ошол жака кеткен экен. Мына муну дагы информация катары билип алгыла. Муну мага кечээ тиги Тилебаев, мына Балбактан уктум деп, бывший генеральный прокурор Ибраев айтты. Калган акчаларды ошол жака иштетиптир булар деп. Документтерин аласыңар. Экинчи нерсе, жакында дагы бир революционердин аты менен дагы бир митинг болду. Убактылуу өкмөт бизди таштап кетти, алдап кетти дегендей анча мынча адамдарга сүйлөттүрдү ушул жерде. Мына 7-апрелдеги иш жүрбөй атат деп. И ошондон кийин эле Байболовдун 24 кжга моундай деген кабары чыкты: «Азимбек Бекназаров еще раз доказал, что он плохой юрист». И бул жерде ошол коргоп атат. Тиги Максимди качырган убагында деп, тиги Үсеновду качырган, Марат Бакиевди качырган, то есть баягы. Биринчиден айтып коеюн, бул эмне үчүн мындай сурап атат? Бекназаров айтты, 7-апрелдеги ишти туура эмес выделить этип, туура эмес айыбын угузган экен дегенден чыгып атат да. Элмырза Сатыбалдиев сотто айтып атат, мага ана чыкпады беле, Бекназаров эле күч менен угуздуруп коюптур деп. Ошондо силерге бир чындыгын айтайын. 2007-апрелден 27-июнга чейин мен сот прокуратурага прокуратор болдум, конституция кабыл алганга чейин. Конституция кабыл алынгандан кийин Отунбаева сот менен прокуратурага как президент катары Отунбаева кураторлук кылды. Отунбаеванын буйругу менен мен ГСМ менен кирип, МВДга куратор болуп калгам кеңешский өкмөт убагында. Бирок Отунбаеванын поручениеси менен мен ошол тергөө органда июнь окуясы менен 7-апрелдер боюнча тергөө органдары менен анча мынча иш аткарып жаттым, лично өзүмдүн поручениеси менен. Мына ошол сыяктуу эле бир күнү жабырлануучулар митинг кылышат могул жерде. Эмне үчүн мынакей жеңил статьяларды коюп, жалаң солдаттарды жоопко тартып, чоң чиновниктердин ишин, жанагы массовый убийствону угузбай койгон деп митинг кылышат. Отунбаева мага айтат, аларды кабыл алып койбойсуңбу деп. Мен кабыл алдым жабырлануучулардын өкүлдөрүн, бир тобун кабыл алдым, үч жолу кабыл алдым. Мына ошондо айтышты, это где то бир августта беле, сентябрдын башында беле, жок, сентябрдын аягында болсо керек. Мынакей мыногу ушу Сатыбалдиевке, Малявановго, Жорбоевдорго баардыгынын иштерин бөлүп салдык. Убийство дегендерди, соучастие, адам өлтүрүүгө катышты дегенди алып салды булардан, а жанагы солдаттарды гана сотко өткөрдү деди ушу жабырлануучулардын өкүлү. Мен айттым, андай болушу мүмкүн эмес. Бектур, кел, отур. Андай болушу мүмкүн эмес. Эмне үчүн дегенде, закон боюнча жетинчи этажда баардыгы Бакиевдин айланасында отурдубу, массовой 7 саат бою адам атылап отурду, жанында отургандардын баардыгы соучастник катары кетет. Ал буйрук бердиби, бербедиби, баары бир отурду ошол жерде. Экинчиден, ошол жерде бир военный жоопко тартылса, баардыгы военный судка кетет. Өзүнчө ал бөлүнбөйт, граждандык сотторго бөлөбүз деп ишти бөлбөйт. Бул туура эмес. Анан президентке доложить эттим, ушундай туура эмес болуп калыптыр, закон, бул закондун талабы. Ал консилиум өткөрдү анда, чакыр, консилиум өткөрөлү деп. Байбол генеральный прокурор болуп калган, ошо Байболовдун убагында ушундай болуп атат. Байболов келди, военный суд келди, военный прокурор келди, министр обороны, СНБнын башчысы Дүйшөбаев, Каптагаев катышты. Мына ошол жерде консилиум болушу туурабы, туура эмеспи? Байболовдон башкасы баардыгы законду бирдей эми, туура эмес деп айтты, андай болбойт дегенден кийин Байболов айтты, мен юрист эмесмин, юрист силер айтсаңар, анда ошондой болот деди. Анан мен Байболовго айттым, юрист болбосоң, эмне отурасың анда башкы прокурор? Мен юрист эмесмин, барбаймын деп айтпайсыңбы деп катуу айттым. Анан тиги өзүнүн подчиненныйлери, военный прокурор азыр Айбек Турганбаев да айтты да, закондо андай эмес, бөлүнүүгө болбойт. Анан айттым, мынау кыйын юрист экен, мен ушуга поручать этем, ушу Айбек предъявить этсин, Айбек ишти кайра бүтүрсүн деди. Аны биз поручать эткен жокпуз, Байбол өзү поручать этти ошол жерде элдин көзүнчө, анткени биз поручать эткенге да укугубуз жок. Мына ошентип кайрадан.